Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын кымбаттуу катталуучулары, саламатсыздарбы, туугандар! Бүгүн биз ноокатка кире бериште бул жерде короолордун биринде сиздерге кайман аты Спирит аттуу бир кара байыр, таза кандуу кара байыр атты тартып көрсөтүп бермекчибиз, туугандар. Анда биз менен бирге болуңуздар, бул атты баарын тартып көрсөтүп берели. Эгерде кара байыр жылкы издештиргендер болсо, жазып байланыша берсеңиздер болот. Бул аттын толук маалыматын алганга мен аракет кылайын. Ассаламу алейкум, ден соолуктар жакшыбы? Келип калдык. Спиритти сатууга койдукпу бүгүн, а? Ооба. Бул Спирит таза кара байыр экен. Кара байыр. Кара байыр. Жашы кандай болду? 2 асы болду, 5 жаш болду. 2 асы, 5 жаш. Тишин бир көргөзбөйлүбү, а? Ооба, көргөзөбүз да. А, мынакей, үстүн уже сайып тур, а? Алды кичине бөртүп тур, а? Ооба. Мынакей, достор, бою канча чыгат бул Спириттин? 1.65. 1.65. Спирит деген кайманат жанагы мультфильмге неме кылып коюлган окшойт, а? Ошол жерде сындуу ат бар го, ушундай сары. Ошол аттан коюлган экен, туугандар, ээсинен сурасак. Мынакей, аркаңкы эки буту ак келген, кашкасы ушундай кара байыр, өтө сынакы ат экен. Үйүрү барбы, жокпу? Үйүргө койгон эмеспиз бирок. Үйүргө койгон эмессиңер. Улагы кандай? Улагына гарантия 100%. 100%. Кирип чыгышы? Кирип чыгышы. Зорбу? Чуркашы бар жогу. Ат эме туруп калган 3-4 айдан беричи. 3-4 айдан бери турат. Ооба, туруп калган. Баягы кыштан кийин да, а? Ооба, улактан кийин. Улактан туруп кийин. калган да. Быйыл чабылып аттыбы жакшы эле? Жакшы эле чабылып атты. Жакшы эле чабылып атты. Чоң улактарга, ооба, салып жүрчү. Бар жогуна гарантия. Улак ачкандан кийин кандай, мындай өзүнүн алып жүрүшү? Общем, чыгат, жаныбар. Ыргыйт. Иргийт, атылат. Атылат. Жаныбар Спирит. Ден соолугу жакшыбы? Жеп ичиши бар жогуна гарантия. Бутунун мындай казыктары? Азыктары жайында эле. Өзү дагы жаныбар тик туяктан экен. Бияка бастырып койгулачы, казмас. Бул атты, туугандар, чабып көрсөтпөйт экенбиз, себеби багууда турган кара байыр. Ушундай оңго солго дагы бир. Болду, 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 болду. Мынакей, туугандар, аттын субагайлыгын караңыздар. Азыр аттын үстүн көрсөтөйүн бир сыйра. Көкүрөк тарабы. Бул ат куу азыкта дедиңер, а? Ооба. Көккө чыга элек. Канча жылдан бери куу азыкта? 2 жылдан бери турат. 2 жылдан бери турат. Ооба. Анда күчүнө кирип калыптыр, а? Ооба. Мына караңыздар, мына көкүрөк тарабы, мынакей буттары, такаа турушу, жооштугу кандай? Бар жогуна гарантия. Бар жогуна гарантия. Эми азыр баасын айтабыз, достор. Мына аттын үстүн көрүңүздөр. Баасын канча дедиңер, Равшан? 400 миң, кичине ками бар. 400 000, аз маз кеми болот, а? Кудайга буюрса. Мынакей, улактын атын караштыргандар болсо, Спиритти көрүңүздөр. 400 000 кеми бар дейт. Бир бастырып койгула анда. Бул ат ушундай аттар, чарчабаган аттар, кара байырлар болот өзү негизи. Кара байыр караштыргандар чалыңыздар. Алдыда мен номерлерди койдум. Спиритти кимге насип буйруп калат экен, аны кудай билет, туугандар. Мынакей, кимге насип кылган болсо, жакшы улактарга чабып, жакшы жакшы байгелерди алып, туугандар, демекчибиз. Болду, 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 болду. Мынакей, аттын ордунан жылыштарын сиздер көрүп турасыздар. Ошентип, туугандар, бүгүнкү чыгарылыш Спирит деген атты тартып көргөзүү менен соңуна чыгармакчыбыз. Саламатта калыңыздар, туугандар, көрүшкөнгө чейин аманчылыкта жолугушалы. Сиздер менен Муз ТВ каналы, менин атым Замир болду. Көрүшкөнгө чейин, достор.